соңку сутка ичинде Кыргызстандын ооруканаларында 57 бейтап каза болду. Бул тууралуу бүгүн Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү брифингде билдирди. Пневмониядан кайтыш болгондордун 57'си аймактарда, 17'си Бишкекте. Март айынан бери өпкөсүнөн кагынып көз жумгандардын саны 571 адам болду. Жалпысынан эпидемия башталгандан бери бул илдетке 11977 кыргызстандык чалдыкты. Алардын 439'у бир күндө катталды. Бийлик пневмония менен коронавирустун статистикасын бөлүп кароодо. Япония Кыргызстанга 4,6 миллион долларлык медициналык жабдуу берет. Бул тууралуу аталган өлкөнүн Кыргызстандагы элчилиги билдирген. Дипломатиялык өкүлчүлүктүн маалыматына ылайык, кайтарымсыз жардам тууралуу документке элчи Маеда Сигеки жана Кыргызстандын финансы министри Бактыгүл Жээнбаева кол койгон. Коронавируска байланышкан абалды эск алуу менен Япония өкмөтү жардамды медициналык жабдуу иретинде берүүнү чечкен. Анын катарында КТ аппараты жана магниттик резонанстык томография аппараттары бар. Бул жабдуулар коронавирус менен ооругандарды дарылоодо негизги жүктү көтөрүп жаткан медициналык мекемелерге бөлүштүрүлөт. Ошондой эле Түркиядагы бизге жардам катары кычкылтек концентратор, ПЦР тест жөнөттү. Жардам 20 ЭВЛ, 50 концентратор, 20 000 комплект ПЦР тест. Вирусту аныктоо үчүн 20 000 комплект реагенттер, 50 000 номер 95 коргоочу жана 100 000 хирургиялык маска, 35 000 коргоочу костюм, 2 000 коргоочу тосмос бар маска жана 10 000 пачка гидроксихлорохин таблеткалары түрүндө берилүүдө. Кыргызстанга жүктөрдү жөнөтүү Түркиянын аба каттам аркылуу бүгүн келип түшөт. БШК 4 октябрга белгиленген парламенттик шайлоону кийинкиге калтыруу маселесин кароодон баш тартты. Бул тууралуу БШКнын мүчөсү Атыр Абдрахматова билдирди. Анын айтымында бул сунуш 2020 жылдагы парламенттик шайлоону өткөрбөө жөнүндө эмес, кийинкиге калтыруу жөнүндө. Анткени учурдагы эпидемиологиялык кырдаал аларды 4 октябрда өткөрүүгө жол бербейт. Партиялардын өз курултайларын жана үгүт иштерин кандайча өткөрөөрү белгисиз. Чет өлкөдө, ошол эле аймактарда пандемия мезгилинде добуш берүүнү кантип уюштурабыз туңгуюк, дейт Абдрахматова. Анын пикиринде шайлоого күрөөгө коюлган каражаттарды коронавирус жана пневмония менен күрөшүүгө багыттоо керек. Бирок БШКнын мүчөлөрү кесиптешин колдогон жок. Белгилей кетсек, буга чейин айрым депутаттар жана коомдук ишмерлер эпидемиологиялык абалды эск алып, өлкөдө өзгөчө абал киргизүү аркылуу парламенттик шайлоону жылдырууну сунуш кылышкан. Социалдык түйүндөрдөгү талкууларда бул демилгени колдогондор да, эпидемия учурунда шайлоо өткөрүү элди сыйлабастык болот дегендер дагы бар. БШК шайлоону эпидемияга карабастан өз убагында өткөрүү демократиялык өлкө үчүн маанилүү талап экендигин айтат. Бирок ошол эле учурда БШКнын сунушу менен 12 апрелге белгиленген жергиликтүү кеңештерге шайлоо жылдырылган.